Республикалык штабтын бул жолку отурумунда райондордогу саламаттык сактоо мекемелеринин медициналык каражаттар менен жабдылышы күн тартибине киргизилген маселелердин негизгиси болду. Муну менен катар облус же район борборлорундагы ак халатчандар гана эмес, айылдардын эмканасындагы медицина кызматкерлери да COVID-19 жуктуруп алгандарды дарылоонун жол жобосун өздөштүрүүгө тийиш, деди премьер-министр. Менин талабым ФАПтар дагы, медпункттар дагы, ГСВлар сыяктуу, стационарлар сыяктуу адамга жардам көрсөтө ала турган болуш керек. Ошол дайрыктан өткөрүү зарыл. Ар бир аким өз аймагындагы эпидемиологиялык кырдаалга баш оту менен жооп берет. Ал тургай айылдарда ооруп жаткан бейтаптардын абалынын оорлошуп кеткенине жеткирбей, дарылануусун көзөмөлгө алуу кажет. Муну айткан премьер-министр штаб тарабынан жергиликтүү бийликке берилген тапшырмалар кечиктирилбестен аткарылууга тийиш экенин белгиледи. Өтө оор кырдаалдагы ооруларды жеңилдетип, лечениени жакшы жүргүзүп, өлүмгө жол бербөө үстүнөн иштеңиздер. Ар бир райондун акими ошол жердеги эпид обстановкага түздөн-түз кеп башыңар менен жооп бересиңер. Ошондой эле маселени айыл өкмөтүнө койгулагын. Күздө болот деп айтылып жаткан экинчи толкундан жоготуусуз өтүү үчүн акимдерге катуу тапшырмалар берилди. Премьердин айтымында жергиликтүү бийлик дары-дармектердин элге жеткиликтүүлүгүн камсыз кылуусу шарт. Күзгө даярдык көрүү маселелеринде дары-дармек запастары даяр болуш керек. Аптекаларда бардык жерлерде ошол дары-дармектердин сатыкта болушу абзел. Ушул маселени акимдер катуу колго алгылагын. Штабтын жыйынында премьер-министр Кубатбек Боронов рентген аппараттарын сатып алуу маселеси жетиштүү деңгээлде иштелип чыкпаганы үчүн саламаттыкты сактоо министрлигинин жетекчилигинин ишин сынга алды. Өкмөт башчы жогоруда айтылган маселени ыкчам тартипте чечип, сатуу алуу процессин тездетүүнү тапшырды. Гүлнур Арапбай кызы, Уларбек Мужиев, жаңылыктар.